Азыр бизге ушундай дуаланган сүрөттөр менен көп адамдар кайрылат. Эмне үчүн көз ачыктар дал ошол сүрөт аркылуу адамдарга сыйкыр дубал окушат жана ошондой эле сүрөт аркылуу Куран менен дем салса таасир болобу? Шариятта дем салуу эрежелеринде адамдардын өзүнө дем салынат, жок адамдарга дуба эле кылынат. Мындайча айтканда, анын кийимине же буюмуна же болбосо анын сүрөтүнө дем салуу бул шариятка туура келбейт. Тескерисинче, дем салып аткан жерлерде, наоборот, жандуу нерселердин сүрөттөрүн алып коюш керек болот. Себеби пайгамбарыбыз бир күнү үйүнө кирип баратканда, Жабирейил периште үйгө кирбей коет. Ошондо айтат: «Жандуу нерсенин сүрөтү турган жерге периштелер кире албайт, сенин үйүңдө жандуу нерсенин сүрөтү бар», — дейт. Ошондо пайгамбарыбыздын үйүндө аттын сүрөтү бар болгон болот. Пайгамбарыбыз сүрөттү алгандан кийин анан Жабирейил периште кирет да. Ошондуктан жандуу нерсенин сүрөттөрү аркылуу дем салуу деген бул такыр шариятка туура келбейт. Бирок эмне үчүн көз ачыктар ошол сүрөт аркылуу дуба, сыйкыр окуса, адамдарга таасир берет? Себеп дегенде, сүрөт, жандуу нерсенин сүрөтү турган жерлерде жин шайтандар көп болот жана алар окулган дубаны, адамдарды сүрөт аркылуу оңой эле таап барат дагы, ар кандай окулган сыйкырларды ишке ашырыштыгы мүмкүн болот.